Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Мына чоң тай издегендерге бүгүн Абакандан келген ушул чоң тайды көрсөтүп беребиз, туугандар. Азыр видеонун жүрүшүндө акырын маалыматын бере берели. Тай, туугандар, бир аз азообураак экен, жетелегенге бир аз азоолук кылат экен. Тайдын көкүрөк сөөктөрү, мүчөлөрү, булчуңдары, туугандар, моюн менен көкүрөк сөөктүн экөөнүн бөлүнүп турганы видеодон деле байкасаңар болот. Тай куштай жана азоо экен да. Азыр жакында эле келди, буттары таза келди. Серинин бийиктиктерин да көргүлө. Мына бунун, туугандар, алды жагы күчтүү, моюндан көкүрөк сөөктүн айырмаланып туруштары жакшы. Муундары, буттары баардыгы таза, төрт туягы тең кара туяк жаныбар. Мүчөсү өтө жакшы тайдын, бою дагы бийик. Азыр боюн айтсак, азыр калган маалыматты ээлинен алып тактайлы, андан кийин дагы көрсөтөбүз. Алымкул эке, ушу тайыңыз боюнча бир маалыматты бериңчи. Тай бир Айта бериң маалыматын. Тайдын келгенине ушу бир 20 күн нары бери болуп калды. Жаңы келди тай. Пока азоо. Үйрөнө элек Буга жакшы көнө элек, жетелеке. Көнө элек. Мүчөлөрү мощный экен. Айта бериң. Тай бирок жакшы нерсе, өтө курч. Башын алып жакшы жүрөт экен. Стойкалары күчтүү. Көкүрөк сөөктү карагылачы, машалла. Бою канча бар бунун? Иши жакшы. Бою 1.50гө жабышат. 1.50гө жабышат, э? Жабышат. 1.49, 48 ушундай чыгат. 50гө жабышат да, жакын конкретно дейсизби? ченей албадым да. Азоо экен да, э? Азоо үчүн. Буттары жебич, ден соолугуна кандай жооппу буюрса? Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Кабактары да бөлөкчө, машалла, күчтүү тай, туугандар. Действительно, көкүрөк алды тайдын мүчөсү күчтүү, жеңилдиктери. Жеңилдиги Качынчы өтө жеңил. Айдап көрөйүнчү. Жетелегенде көрдүк, туугандар, жана сүдүрөп тай бакубатчылык экен. Башынын алып туруштары, сээрлери жакшы экен. Бунун эми тайыңызды мактаган менен эми баасын айтың, эң кызыгы. Айтың эми, баасын айтың. Тайдын баасы жакын эле 145 000. 145 000 жакыны. Тай өтө жакшы нерсе бирок. Куштук десе куштугу бар, булчуң десе булчуңу бар, стойка бар. Эми өзү негизи жакшы нерсенин өзү табышы кыйын го. Табышы. Ошондо 145 000 болдубу? 145 000, өтө курч тайчы. Аткылам дегенге өтө жакшы да. 45тен аз маз түшүп бересизби анан? Азыраак жолунан кеми бар. Эми баягы түштүктө салт болуп калган соода кылмай деген нерсе болот да, баардыгы айтылган баада.